Birlikte basvaluğa kimder kamanganı belgülü oldu. Al Japarov menen Taşıyevtin taraptaştarının ştabın jetektegen aktivist bolup çıktı. Дамира Ниязалиева кылмыш жоопкерчилигине тартылабы, БШК уруксат берди. Коомдогу жана саясаттагы окуяларды айтып берем, амансызбы? Бүгүн 6-июнда Бишкек ошуна жолунда жол кырсыгы катталып 6 адам каза болду. Маалыматты Чүй облусунун жол кыймылын көзөмөлдөө башкармалыгынан тастыкташты. Алдын ала маалымат боюнча Toyota Alphard үлгүсүндөгү унаа каршы тилкеге чыгып, Mercedes-Benz үлгүсүндөгү унаа менен кагышкан. Кырсыктын кесепетинен 4 адам окуя болгон жерде, 2 адам ооруканада каза тапты. Мынакей Alphard үлгүсүндөгү машина жерде 2 аял киши каза болгон. Бул жерде 3 жаш бала, 3 чоң кишини уже жакта Суфамер Газпром жактагы Метун Калкетинде бул жакта. Mercedes 910. Бул жактан дагы эки водителден дагы бир адам каза болгон. 3 адамды эме жөнөтүлдү. 3 адам. Газпром жактагы медпунктка жөнөтүлдү. Таныган билгендер могул номерлерин туугандарына кабарлашпогула. Караколдогу курулуп жаткан аэропортто темир конструкция кулап, 3 кишини басып калды деген видео тарады. Кырсыктан 2 адам каза болуп, дагы бир адам ооруканага түшкөнү айтылууда. Окуя 5-июн күнү кечке маал болгон. Тасмада коопсуздук чаралары сакталган эмес жана кече каза болгон. Тасмада коопсуздук чаралары сакталган эмес жана кече адам каза болгон жерде бүгүн иш жүрүп жатат деген жаран президентке кайрылып каза болгон балдарга эч ким жооп бербей жатканын айтууда. Азырынча окуя боюнча милиция маалымат бере элек. Бул пирамида катары келип турган моо буруштан 2-3 кымчып калат. Экөөбүз бул жерден полициядан жан берет. Бирөөсүнүн жан башы сынат. Булардан бир кишиси келген жок. Дедиги технадзору биз деген техника безопасностьтун баардыгын колдонуп турабыз деди. Келип дагы мынтип айтыштай, тигилер деген мына моо ортосунда турган лентаны өздөрү кесип салып бер деп отпайбы? Келсек ошо лентанын орду жок, эскерлик. Орду жок. Биз азыр өзүбүздүн урматтуу президентибиз Садыр Жапаровго үнүбүздү жеткирели деп отурабыз. Бул бүт туугандарыбыз каза болгондон бери бир киши басып келген жок. Бир киши басып келип сурап койгон жок биздин бүт туугандарыбыздын ал акыбалын. Алар өлгөндө дагы кайды керек экен. Кайды керек экен. Мына биз келсек, бул аэропортто бир топ сүрөт эсе калбайт. Бул жерде. УКМК кечээки массалык камоолор боюнча маалымат берди. Ага ылайык бир нече адамдардын тобу нааразычылык акцияларды өткөрүп, бийликти күч менен басып алуу максатын көздөгөн. УКМК аталган 100 адамдан турган топ чет өлкөдөн олуттуу каражат күтүп жатканын билдирди. Негизги уюштуруучу жана идеялык шыктандыруучу жарандык активист жана элдик кеңеш саясий партиясынын төрагасы болгон. Аты жөнү ачык булактарга караганда Нурматова Роза экени айтылууда. Роза Нурматова 64 жашта. Ал 2011 жылы президенттик шайлоого катышкан Камчыбек Ташиевдин ыйгарым укуктуу өкүлү болгон. Кийин Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиевдин тарапташтарынын штабын жетектеген. Учурда 30'dan ашык адам УКМКга жеткирилип, негизги өнөктөшү 5 киши, анын ичинде бир партиянын төрагасы дагы кармалган. УКМКлардын башаламандык уюштуруу боюнча сүйлөшүүлөрүн дагы жарыялады. Борбордук шайлоо комиссиясы 5-июнда Бишкектин Ленин районунан депутаттыкка талапкер болгон Дамира Ниязалиеванын каттоосун жокко чыгарып, аны кылмыш жоопкерчилигине тартууга макулдук берди. Бишкек шаардык милициясынын жетекчисинин орун басары Чынарбек Майлыбеков Дамира Ниязалиева шайлоочулардын добуштарын сатып алганы тастыкталганын билдирди. Ошондой эле ИИМ Ниязалиеваны кылмыш жоопкерчиликке тартууга дагы өтүнүч келтирген. Буга ууда эле БШК шайлоодо добуш сатып алууга айыпталган экинчи талапкер Улан Сариевдин дагы каттоосун жокко чыгарды. Бирок анын добуштарды сатып алганы тастыкталган эмес. Шариев шайлоо фондуна каралбаган 25 000 сомду ижара акысына жумшаганын мойнун алды. УКМКнын өкүлү аны кылмыш жоопкерчиликке тартууга өтүнүч келтирген эмес. Эскерте кетсек, 28 майда өткөн Ленин округу боюнча Жогорку кеңештин депутатын шайлоодо жеңип чыккан Дамира Ниязалиева добуш сатып алууга айыпталып, иш козголгон. Көп өтпөй эле экинчи орунда келген талапкер Улан Сариев дагы добуш сатып алды делип тергөө дайындалган.
Siz Arça Media redaksiyasının жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин Next TV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Бүгүн парламенттин тармактык комитетинде кызмат учурунда көз жумган прокурорго төлөнө турчу кенемтени 12%га азайтуу боюнча өкмөттүн сунушу каралды. Ага ылайык эми прокурор көз жумса 20 орточо айлык эмгек акысынын өлчөмүндө бир жолку жөлөк пул төлөнөт. Учурда 20 жылдык эмгек акысы төлөнчү. Жыйында депутат Жусупбек Коргонбай уулу дагы кайсы кызматкерлерге канча төлөнөрүн сурап, анын ичинде эгер депутат каза болуп калса канча төлөнөрүнө кызыкты. Менде министр финансыга суроом бар да. Дагы кайсы мамлекеттик кызматкерлер ушундай азыркыдай ситуацияда дал келип калса, то есть кызмат кезинде өткөзө турган болсо, канча сумма кайсы кызматкерлерге төлөнүп берилет? Прокурорлордон башка. Супер пас. Прокурордон башка азыр мен айтып берейин. Бул кичине ДСП, ошо үчүн мен болжолдоп суммалар айтам да. Примерно айтып бериңиз. Единое время пособие военнослужащих внутренних войск. Командир взвода. Жалпысына 2,5. Орточо. 2,5 не? Миллион сом. 2,5 миллион сом. Толук айтыңыз. Сот. 1 миллион, 1,5 миллион. Директор средней школы. Трудовой кодекс. 5 миллион. Директор средней школы 5 миллион сом. 5 миллион. Анан жа мугалимдер бар, ошо мен тошо 5,5, 5 тегеринде. Врачтар, мугалимдерчи? Бар ошо турлу кодекс мен. 5 миллион сомдон ба? Ооба. Жөнөкөй водитель 1 миллион. Уборщица 400-500 тегеринде. Түшүнүктүү. Эми азыр ушул мыйзамыбыз менен жана прокурорлордун 20 жылдык эмгек акысын биз 20 айга алмаштырып атабыз да, туурабы? Бул примерно канча сумма? 1,5. 1,5 миллион сом да? Ошондо мамлекеттик кызматкерлер, муниципалдык кызматкерлер 1 миллион жесткий эме да каралган. Теңдүүлүк болуп калат экен. А эгер депутат кетип калган болсо эмне болот? Депутаттык канча эле депутат тимет кое алачы? Жибек. Депутаттар барбы? 1 миллион бу? Эң азы депутаттык экен да. Жок, госслужащийлерге тең. Кудай сактасын. Белгилей кетсек, былтыр кызмат учурунда каза болгон Чаткалдын прокурору Бакирдин Жанузаковко төлөнө турчу 21 миллион сомдук кенемте кызуу талкууланып, бардык мамлекеттик кызматкерлердики ачыктала баштады көрүнөт. Алсак, бүгүн ушул эле тармактык комитетте депутат Жеңишбек Токторбаев сотторго төлөнө турчу пенсия, кошумча төлөмдөр, алардын отставкага кеткени үчүн берилчү олчойгон каражаттар боюнча маселе көтөрдү. Республикасы мыйзамдын 34-чү беренесинин 2-3 бөлүгүнө ылайык каза болгон судьянын үй бүлөсүнө жана сот болуп 15 жылдан ашык иштеп ыйгарым укуктарына укуктарын токтоткон судьяга судьялык иштеги ар бир баса берилип кетен ар бир толук жылы үчүн соңку кызмат ордунда орду боюнча орточо айлык эмгек акысынын өлчөмүндө бир жолу жөлөк пул берилет. Мисалы 25 жыл иштеген судья жаш курагына чегине жеткене байланыштуу кызматын тапшырса, анын акыркы айлыгы 80 миң сомду түзсө, бир жылда 960 сомду түзөт экен, бир жылдык маянасы. Аны 25ке көбөйткөндө 24 миллион сом, сот отставкага кеткенде ошол бир ире 24 миллион сом өлчөмүндө мамлекет колуна берет. Депутаттын айтымында отставкага кеткен сот 20 жылдык эмгек акын алат. Бул орточо эсеп менен 25 миллиондун тегереги. Мындан тышкары айына 50-60 миңден пенсия алат деп депутат аларга төлөнүүчү үстөк акыны алып салууну сунуштады. Бирок таза мамлекет үчүн иштеген судьяны мен көргөн жокмун. Канча судья болсо жарды кембагал судьяны көргөн жокмун. Мен көргөн жокмун. Билбейм сиз көрдүңүзбү? Анан урматтуу Марлим Аматалиевич, бул жерде пенсия жөнүндө сөз болгон жок. Пенсия жөнүндө макул, пенсия алсын. Пенсиянын эки урматтуу соцфонддун
эжеке өз айтат, бирок бул жерде тура булар айлыгы көп, көп отчисление соцфондко болот, ошо негизинен алат. Биякта речь идет о надбавке. Надбавка жөнүндө сөз болот пайбы? Булардын кереги жок буларга надбавканынчы. И так пенсиясы нормальный да. 50-60 миң пенсия алса, те карапайым 6,5 миң алса жашай алат пайбы? Кем согуду эле жакшы. Буякта урматтуу Мурат Мамыталиевич, пенсия боюнча сөз жок. Речь идет о надбавке. Надбавканы алып салыш керек. Ушул эле. Кесиптешин депутат Жусупбек Коргонбай уулу дагы колдоп, өлкөдө таза иштеген сот жок деп алардын ставкаларынан бери атап берди. 2300 сом акча урдап, 6 жылдан бери түрмөдөн чыга албай отурган кыз келиндер менен сүйлөшүп келдим. Ар бир жылды удого азайтыш үчүн урматтуу жогорку соттун төрагасы Нормазар уга алыңыз. Алымедин районунун сотунда 2000 доллардан баштап 4000 долларга чейин ставка бар экен. Мына пенсия. Мына пенсия. Сотторго. Сотторго барышы пенсия бербей койсок болот. Кадимкидей базар. Могул жерден эмне үчүн удого чыккан, эмне үчүн чыкпаган жалпы списикти алып келдим мен. Бул керек болсо спецпрокурордун кыла турган жумушу болчу. Спецпрокурордун. Ошол жерде бул жерде орган дознаниянда айыптары бар кээ бир күнөөсүз отурган кээ бир аялдарга жолугуп калдым. Баатыр эне отурат, жети баланын энеси Баатыр эне Токтогулдан бир пакетти берип коюптур. Бишкек ала кетиңиз деп. 12 жыл берип койгон. Баатыр эне. Мен селиз бут жосо бирдекени көрсөм майыл эле деп. Бир Оштогу бир оронгон 75 жаштагы кемпир отурат, 16 жыл алыптыр. Бир тууган эжеси Жалаатта ажы той кылып атса, ошол жака кетсе, милициялар чердакка чыгып 1 килограмм наркотиканы коюп 100% постанова. Облус сотко да кайрыла албаптыр, адвокат ала албай. Тыйыны жок бу, эмне жок? Ошол 16 жыл отурат. Мен эми ал наркотика жана башкаларды коргогум келбейт. Бул жердечи 2300 сом урдап, СИЗОдо төрөп, 3 жашка чейинки баласы 3 жашка толгонго чейин ошол жерде уруксат экен. Балдарын кучакта отурган келиндерди көрдүм. Ал эми парламенттин дагы бир тармактык комитетинде депутат Тазабек Икрамов социалдык тармактарда уят сөздөрдү колдонгон жарандарга 50 000 100 000 сомго чейин айып салууну сунуштады. Эл өкүлү учурда социалдык тармактарда сөгүнгөн жарандардын видеолору көбөйүп жатат дейт. Биздин Кыргызстандан чыккан жана сөгүнгөн ошондой атайын чыгып атышпайбы, TikTok'тон бири бири менен сөгүшүп атат же болбосо Facebook'ка чыгып сөгүп атат. Мына ушуларга 50 000 100 000 чейин штрафты коюп коюш керек. Бул адамдар уже мындай адреси бар. Кыргызстандан ким ушундай чыккандардын бардыгын эле булар штраф менен гана токтотуш керек да. Болбосо буларды көргөн, булардын ошо буларды көрүп уккан адамдар дагы бар экен да ушундай. Ошого сунуш катары Кыргызстандан чыккан ошоларга штрафты ушундай бир көбөйтүп, экинчи интернеттен чыгып кыргыз элин же болбосо мындай сөгүнгөн нерселерди токтото тургандай чара колдонуп койсоңуздар. Саясатчы Равшан Жээнбековдун камактагы жубайы Салкынай Алимбаеванын абалы оор. Бул тууралуу анын жактоочусу Гуляна Убалиева билдирди. Айтымында Алимбаева камакка алынардын алдында операцияга даярдалып жаткан. ИИМдин поликлиникасына алып барып УЗИге тарттырышкан. Анда өтүндө таш бар деп тастыкталып, рентген өтүп, кандын жалпы анализин дагы алышыптыр. ИИМдин текшерген дарыгери приступ болтурбаганга аракет жасаңыз деп сунуш бериптир. Буга чейин Алимбаеванын абалы начарлап тез жардам чакырылганы айтылган. Эскерте кетсек, оппозициялык саясатчы Равшан Жээнбековдун жубайы Салкынай Алимбаеваны УКМК 25 майда кармаган. Ал коррупцияга айыпталууда. Салкынай Алимбаева муну четке кагууда. Ал эми Равшан Жээнбеков саясий өч алуу катары баалоодо. Көп сандагы вебкам студияларды уюштурганы үчүн кармалган Даниэль Ажиев 2 айга камакка алынды. Бул тууралуу 1-май райондук сотунан билдиришти. Соттун чечимине ылайык Ажиев 29 июлга чейин УКМКнын тергөө абагында болот. Буга чейин Даниэль Ажиев 31 майда Кыргызстандын аймагынан чыгып кеткендигине байланыштуу издөө жарыяланып, УКМКнын суранычы менен Өзбекстандан Бириккен Араб Эмиратына качууга аракет кылып жаткан жеринен кармалган. Ал 300 жакын адамды иштетип, вебкам бизнесин чет өлкөлөргө дагы жайылтканы аныкталды.
Çıkarılışta uşunday kabarlar menen Жыйынтык Тайм салматта калыңыз.